Мен суранат элем, урматтуу мекендештер, урматтуу жердештер, урматтуу кыргызстандыктар, ал жерде түшүнүп атам, сиздер жанында болуп көп переживать этип атасыздар. Сиздер зонага кирбесеңиздер, зонага кирип кетип атат. Мына оорулууну алып бардыңыздарбы, медициналык кызматкерлерге бердиңиздерби, анан дальше барбасаңыздар, алар өздөрү кайра жаткызып карайт. Мына зонага кирип кеткендер болуп атат, мен өзүм да көрдүм ошол жерде. Туура, алар да ойлонуп атат, туугандары ооруп атса же жакындары ооруп атса, биз аны түшүнүп атабыз. Сиздерден сураныч, бизди ушу санитардык эпидемиологиялык норманы катуу сактасак. Ал жерде биринчи убакытта, билесиздер, катуу көзөмөл болгон, эч кимди киргизбей. Анан кийин биз айттык, эми бул жерде тез жардам машинасы жетпей атат. Мен өзүм айттым, өзүңүздөрдүн машинаңыздар мүмкүнчүлүк болсо алып бара бериңиздер, оор абал боло турган болсо, аларды кабыл алат деп. Бул жерде негизинен ошону суранычта, алып бардыңыздарбы, бердиңиздерби, ушу дальше дарыгерлерге, медицина кызматкерлерге тоскоолдук кылбай деп айтсам, бул эми бул кичине эме болуп калат. Ошол алар өздөрү билет, кандай тартипте караш боюнча. Ошон үчүн аларга мүмкүнчүлүк берсеңиздер.